Şunu bassanız ile summamalardan 18 lira çatta. Gördünüz mü nake? Ооба, 271 Уже мынаке ырастоо десеңиз эле уже. Мындан бир ай мурун Нуржамал Тойкулуеванын үйүнө акылдуу эсептегич коюлган. Жаңы эсептегич Талас шаарынын тургунуна жакты. Анткени үй кожойкеси ай сайынкы чыгымын жазууга келген инспекторду күтпөйт. Пайдаланганына жараша төлөм телефонундагы Мой свет тиркемесине келет. Ошол жерден эле төлөп, убара болбой калды. Бекер эле коюп беришти. Балдар келишти, тапырат өлүп ырпаста коюп кетишти. Жакшы. Кудайдын бунусуна да шүгүр. Бир кыйла жеңилдик. Бизге жакшы болду да. Үйдөн төлөйбүз, эч жака чыкпайбыз. Үйгө келет бизге телефонубузга. Мой светтүүбүз бар. Кандай ыңгайлуу болсо төлөп коебуз. Жаңы коюлган эсептегичтер ай сайынкы чыгымды так эсептеп берет. Жакшы жери мында күнүмдүк чыгымды да көрүп турса болот. Пайдасы эле жакшы экен мунун. Мурункуда контролерду күтпөйсүң. Саатында ошол числосунда барып төлөп коесуң акчасын болду. Эч кыйынчылык жок. Эң жакшы выгодно. Булардан элге жакшылык кылып атыр. Ой, ыраазы болбогондо эмне кыласың? Бекер коюп берип атыр да. Бөлөк мамлекеттерде шунун бар акча төлөшөт. Ошон үчүн коюп берет. Бизде бүт баары бекер болуп атат го. Сон 2 ай болду. Жыргап калдык. Талас шаарына деп бөлүнгөн акылдуу эсептегичтерди орнотуу иштери аяктап калды. Тагыраагы эскилер жаңыга алмаштырылды. Талас шаардык электр тармактарына 5662 берилген. Бүгүнкү күндө аяктап калды. Бул акылдуу эсептегичтерди улуттук электр тармактарынан берилип атат. Кардарга бул бекер корунуп атат. Заман талабы алмаштырыш керек. Бул санарип түзүү программасынын негизинде коюлуп аткан счетчиктерде бул коюлуш керек. Коюлуп алган жерлерге, үйүндө болбаган жерге барып коебуз. Сөзсүз түрдө коюш керек. Акылдуу эсептегичтерди орнотуу заман талабы. Мындан эч кооптонуунун кереги жок дешет энергетиктер. Бул болгону кардар менен ишкананын ортосундагы байланышты жеңилдетүүгө багытталган. Антпесе мурда инспекторлор үймө-үй кыдырып, абоненттердин бир айда колдонгон электр энергиясынын эсебин жазабыз деп убара болчу. Мурун үйүнө кире албай, тынчын алып такылдатып турчу. Азыр андай эмес. Мындай маалымат сразу эле берилет. Ай сайын ушу бир 20 числодон кийин маалыматты алып туруп, кардардын Мой свет тиркемесине ушу маалымат берип турабыз. Абдан ыңгайлуу шарт түзүлүп атат. Анткени мурун атайын ошо почтага барып же биздин ишканага келип төлөчү. Азыркы күндө үйдө отуруп алып эле Мой свет тиркемеси аркылуу ушу электр энергияга болгон төлөмдөрдү үйдөн отуруп алып төлөп жатышат. Жыл башынан бери Талас шаарында 5,5 миңден ашык эсептегич алмаштырылды. Жумуштарды электр тармактар ишканасынын кызматкерлери жасады. Алар эсептегичтин иштөө тартибин жана төлөмдөрдү Мой свет тиркемеси аркылуу оңой төлөө жолдорунда үй ээлерине түшүндүрүп беришүүдө. Нурсултан Курманбеков, Кайнар Ормонов, ЛТР, Талас облусу.